Бүгүнкү менин обзорумда The One Stockholm брендинен эриндерибизде гана калуучу матовый эффектиси менен помада. Менимче, бул помада сөзсүз сезондун тренди болот, анткени бул помаданы кайра кайра оңдоонун эч кажети жок, өзгөчө маска кийип жүргөндө ыңгайлуу экен. Менин помадаларымдын түстөрү ачык назик нюд жана терракота, ошондой эле курамындагы пудра эриндерге ыңгайлуу сезимдерди тартуулайт экен. Менин жеке тестимден жакшы өттү. Эриндерди боеп, 10 мүнөттө күтүп туруп, чай, кофе ичсең, идишти булгабайт экен, сууга, нымдуулукка да туруктуу болуп чыкты. Бизге бул помаданы Oriflame компаниясы официалдуу түрдө билдирди: 99% помаданын түсү эринде калат, клиникалык түрдө тастыкталган, туруктуулугу 8 саат, ультраматовый эффекти эриндерге укмуштуудай ыңгайлуулукту тартуулайт. Мага бул помада абдан жакты, сизге да сунуштайм.